Сүйлөө органдары жана тыбыштын жасалышы. Сүйлөө органдары өпкө, кекиртек, коко үн түйүнү, алкым, ооз көңдөйү, таңдай, жаак, тил, тиш, эрин, мурун көңдөйү, нерв системасы. Катуу таңдай алдыңкы ортоңку кыймылсыз болгон бөлүгү. Жумшак таңдай кыймылдуу арткы бөлүгү. Өпкөдөн чыгып келаткан аба нерв системасынын башкаруусунда кекиртектеги эки булчуң үн түйүндөрүнүн кысылып дирилдөөсүнүн негизинде үнгө айланат. Ошол үндөрдүн топтому сөздү жасайт. Демек тыбыш дегенибиз сөздөгү айрым үндөр. Тыбышты үндү айтабыз жана угабыз. Үндү биз жазып окуш үчүн белгилешибиз керек. Тыбышты белгилөө үчүн алынган шарттуу белги тамга деп аталат. Тамганы жазабыз жана көрөбүз. Кичине тил көтөрүлгөндө аба ооз көңдөй аркылуу чыгат. Жумшак таңдай төмөн түшкөн учурда аба мурун көңдөй аркылуу өтөт.